Cuma içinde ülke imanında aptalgan okuyalar, cana bugün kungu alıngan kavarlar türmegümünün tanıştırgan aptalık programası. Studiyada men Bakıtbek Bolsunov, salamatsızdar bı. Algaç bugün kungu alıngan kavarlar türmegüne toktolsoq. Gümuru Minstriya Kabinetin Törağası'nın orınbasarı UKMK Törağası Kamçöyek Taşıyev çegaraçılarga kızbattık uylurdu tapşırdı. Bu reyet, jan uylur Batkendegi Kulundu zastavasındağı çegaraçılarga buyurdu. Atayın kızmattan bildirişkende, çegaraçılardın Turakçay kompleksi 30 batırlığı bolup, turmuş tericilik teknikaları menen toluğu menen kamstalgan. Bundan sırtkarı baldar oyunu açı ayatça, jana başka bardık şartları bar. Andan son atayın kızmattan Törağası Kamçöyek Taşıyev, Kulundu çegara zastavasının imaratının avalın görüp, askerlerden jaşo şartı menen tanıştı. Kamçöyek Taşıyev Batken жергесине жасаган жумушчу сапарын алкагында дагы бир топ аскерди имараттардын ачылыш аземдерине катышты. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Бакыт Төрөбаев тешелүү мамлекеттик мекемелердин өкүлдөрүнүн катышуусунда камбаратта бир кесин куруу, ишке киргизүү жана пайдаланууга берүү долбоору боюнча потенциалдуу инвесторлордун сунуштарын изилдөө боюнча уюштуруу комитетинин кезектеги жыйынын өткөрдү. Отурумда электр станцияларын куруу дирекциясы, ачык акционердик коому тарабынан камбаратта бир кесин куруу долбоорун ишке ашырууну тездетүү максатында бул долбоорго улуттук долбоор статусун берүү сунушу киргизилди. Маалым болгондой, учурда Бишкек Ош трассасынын 318 чакырымынан камбаратта бир кесинин тушуна чейин келүүчү автожолду, транспорттук туннелди куруу, жогорку чыңалуудагы электр чуалгыларын көмөк жордомдорун орнотуу, ошондой эле көпүрө жана куруучулар үчүн убактылуу шаарчаны куруу иштери жүрүп жатат. Өз сөзүндө Төрөбаев жыйындын катышуучуларына камбаратта бир кесинин курулушуна потенциалдуу инвесторлорду тартууга чакырды. Бул багытта финансы министринин өкүлдөрү Дүйнөлүк банк, Азия өнүктүрүү банкы, Корея банкы жана бир катар эл аралык уюмдар менен сүйлөшүүлөр жүрүп жатканын билдирди. Мындан тышкары отурумда Кыргыз Республикасынын президентинин катышуусунда жалпы каржы институттарына долбоорлорду презентациялоо сунушу дагы айтылды. Белгилей кетсек, Кыргызстан, Казакстан жана Өзбекстан камбаратта биргесин куруунун жол картасына кол койгон, анда камбаратта биргесинин долбоордогу жалпы кубаттуулугу 1860 мегаваттка жетип, жылына 5,6 миллиард киловатт-саат электр энергиясын өндүрүү күтүлүүдө. Кыргызстанда көтөрүлгөндөн кийин пенсиянын орточо көлөмү 9354 сомду түзөт. Бул тууралуу кабар агенттигинин өткөн маалымат жыйынында Социалдык фонддун төрагасы Бактияр Алиев билдирди. Анын айтымында 2023 жылдын 1 октябрынан тартып пенсиянын камсыздандыруу бөлүгү 38% көбөйөт. Тиешелүү жарлыкка президент Садыр Жапаров кол койду. Тактап айтканда 30000 сомго чейин пенсиянын камсыздандыруу бөлүгү орточо 38%, 500 сомдон кем эмес өлчөмүндө көбөйөт. Ага 3,9 миллиард сом каралды. Көбөйтүлгөндөн кийинки пенсиянын орточо өлчөмү 9354 сомду түзүп, азыркыга салыштырмалуу орточо эсеп менен 1692 сомго жогорулайт. Ал эми так жогорулатуу ар бир пенсионердин пенсиясынын камсыздандыруу бөлүгүнүн өлчөмүнө жараша болот, деди ал. Алиев белгилегендей, пенсияны көбөйтүүдө бул жылдын соңку 3 айына Социалдык фонддун эсебинен кошумча 3,9 миллиард сом бөлүнсө, бул сумма 2024 жылга карата кошумча 16,2 миллиард сомду түзөт. Эң башкысы, республикалык бюджеттин каражаттарына пенсияны көбөйтүүгө жумшалбай, Социалдык фондко түшкөн камсыздандыруу төгүндөрүнүн эсебинен көбөйтүлөт, деди Алиев. Эми кезекти жума ичинде кабарчыларыбыз даярдаган баяндарга берсек. Президент Садыр Жапаров мыкты делген кыргызстандыктарга мамлекеттик сыйлыктарды тапшырды. 12 сентябрь күнү республиканын 7 тууганында эмгектенип келе жаткан элге эмгеги суудай сиңген инсандарга мамлекеттик сыйлыктар тапшырылды. Буга чейин эгемендүүлүк күнүнө карата президент бир катар ишмерлерге Кыргыз Республикасынын баатыры артыкчылык даражасын ыйгаруу, ошондой эле Кыргыз Республикасынын мамлекеттик сыйлыктар менен сыйлоо жөнүндө жарлыкка кол койгон. Сыйлыкка татыган инсандар тууралуу кийинки сюжетте сөз болот. Бүгүн Аларча резиденциясында президент Садыр Жапаровдун эгемендүүлүк күнүнө карата чыгарган жарлыгына ылайык республиканын интеллектуалдык потенциалын жогорулатууга кошкон салымы үчүн өз кесибинин мыктылары сыйланууда. Ар бир доордун өз каармандары болгон сыяктуу соңку тарыхта Кыргызстан башынан кечирген сынак учурларда мекенчил инсандарыбыз чыкты. Айрыкча бүгүнкү доордо керт башынын жакындарынын тар чөйрөсүнүн гана камын жебей, көр тирликке моюн сунбай, өзүм дебей, өлкөм деп иштеген мекенчил инсандарыбыз
мамлекеттин бакыттуулугу үчүн ар кыл тармактарда өзгөчө эмгек сиңирип, ата журтка берилүүнүн үлгүсүн көрсөтүп келе жатышат. Биз баарыбыз албетте ар кандай тоскоолдуктарга карабай, чыдамкайлыгын, сабырдуулугун, жаратмандыгын көрсөтүп, өлкөнүн алдыга жылышына бараандуу салым кошкон каармандарыбызга суктанабыз, алар менен сыймыктанабыз. Мындай мекендештерибиз кийинки муунга, жаштарга чоң түрткү, дем күч болуп алдыга умтулууга жетелейт. Бүгүнкү сыйлык тапшыруу аземине республиканын 7 дубанынан келген өз кесибинин 250'ге жакын мыкты адистери келип катышты. Алардын арасында эл эчак басын берип койгон, бирок буга чейинки мамлекет башчыларынын жүргүзгөн саясатына көз карашы туура келбегендиктен улам, аларга убагында сыйлыктар ыйгарылбай калган. Бул жолку сыйлык ээлеринин артыкчылыгы да ушунда десек болот. Анткени электен өткөндөр тыкыр ийликтенип, баардык кесипкөйлөргө бирдей мамиле жасалганда. Жогоруда сөз болгондой, сыйлык ар тармактын даана кесипкөйлөрүнө ыйгарылды. Алардын арасында Талас облусунун Манас районундагы Покровка айылынан келген Туратбек Мазиев да бар. Каарманыбыз улуттук кыргыз күрөшүн өнүктүрүүгө кошкон зор салымы үчүн мамлекет тарабынан сыйлыкка татып отурат. Мендей көп жылдан бери эмгектенип, улуттук кыргыз күрөшүн өнүктүрүүгө, өстүрүүгө салымды кошкон адаммын. Кыргыз күрөшүнө боюнча Кыргыз Республикасынын биринчи абсолюттук чемпиону наамын 74-жылы 17 мартта алганмын. Эмки жылы Куда каласа 17 март 74-жылы биринчи абсолюттук чемпион болгонумдун 50 жылдык мерекеси. Жыл сайын мен наамымда Мазиев Туратбек Абдыкадыр уулу атындагы улуттук кыргыз күрөшү боюнча республикалык эл аралык байгелер өтүп турат. Ал эми Токтобүбү Усупбаева эмгек сиңирген дарыгер. Өмүрүнүн 58 жылын кургак учукка каршы күрөшүүгө арнап, бейтаптарды оор илдеттен айыктырып келген. Эми мынтип түйшүктүү эмгегинин акыбети президенттик сыйлыкка татып отурганына кубанып турган чагы. Мен протуберкулез учрежденияга иштегениме 58 жыл болгон. Анан кийин эми ошо жалаң бир жерде иштеп мен да трудовой книжкамда барлык болгон 4 гана запись бар экен. Принято назначено главврачом, переведено на заотделением деп. Анан ошо 58 жыл иштегеним үчүн ушундай тяжелый недуг туберкулез оору менен күрөшүп, колман келген аракетти жасап, талай кишилерди айыктырып, жумуш орнуна которгонум үчүн сыйлык кылып берип атышса керек. Бул сапар маданият чөйрөсүндө эмгектенген чыгармачыл инсандарга татыктуу болгон наамдар да ыйгарылды. Алсак, Доор фольклордук ансамблинин солисти Каникей Раймалиева даңк орденине татса, Арсен Өмүрәлиев атындагы Бишкек драма театрынын кызматкери Айзада Сапиянова да ардак грамотасына арызып, маңдайы жарыла кубанып турган чагы. 28 жылдан ашып калды жумуш иштегенде ушул ырчылык өнөрдө кызмат аркалаганыма. Сыйлыкты чындыгында күткөн эмесмин, алдан кубанычтамын. Ушул биздин эмгекти баалап берип атканына өтө толкунданып, кубанып турам. Мен үчүн аябай бүгүн жагымдуу, абдан толкунданып турам. Эң негизгиси, кайсы кесиптин ээси болбосун, адамдын эмгектенип, анан ошол эмгеги бааланганда андан ашык бакыт жок деп ойлойм. Бардык сыйлык ээлерин сыйлыктары менен чын дилимден куттуктайм. Ак жолтой сыйлык болсун, анан кыргыз элинде айтып коет эмеспи, ургаачы болсун деп дагы алдыга кадам шилтеп, көптөгөн жакшы иштерди кыргыз эли үчүн жасашсын деген тилектемин. Кезектеги каарманыбыздын мекенге кызмат кылуудагы эмгеги зор. Ал Ош облусундагы атайын операциялар отрядында 15 жылдан бери кызмат өтөп, өлкө чек арасын коргоодогу көрсөткөн эрдиги үчүн эрдик медали менен сыйланды. Ош облусунда мен атайын операциялар отрядында 15 жылдан бери кызмат өтөйм. Мен Баткен облусунда окуп жүрүп калгам. Анан ушул бул жерге эрдик медалга чакырышты мени. Мен бул
batırлыкты негизи ислам дининен үйрөндүм. Бул башкы колбашчыбыздын күнтип сыйлаганы дагы биздин келечек муунганда стимул болот деп ойлойм. Ыраазычылык билдиребиз. Салтанаттуу сыйлык тапшыруу аземи эки бөлүктөн туруп, күндүн биринчи бөлүгүндө 170'ten ашуун кесипкөй адистер сыйланды. Эскерте кетсек, бул иш-чара президент Садыр Жапаровдун эгемендүүлүк күнүнө карата Кыргыз Республикасынын баатыры артыкчылык даражасын ыйгаруу жана Кыргыз Республикасынын мамлекеттик сыйлыктары менен сыйлоо жөнүндөгү жарлыктын негизинде ээлерине тапшырылды. Жанар Абдуллаева, Бакыт Жапаров, Азия ТВ, Бишкек. Ош облусундагы достук автожол чек ара өткөрүү жайынан бир суткада 17,000'den ашуун адам өтсө, алардын 1000'ге жакыны ID паспорт менен өтүшүүдө. Бул тууралуу УКМКнын чек ара кызматынан билдиришти. Маалымат боюнча 1-сентябрдан тарта эки кошуна өлкөнүн жарандары кыргыз-өзбек мамлекеттик чек арасын жалпы жарандык четелдик паспорт менен катар эле ID карталар менен да кесип өтүүгө мүмкүн болуп калган. Бул жарандардын чек арадан өтүүдө кезек күтүүсүн азайтып, убакытты үнөмдөөгө шарт түзгөн. Учурда чек арадан ары бери өткөн жарандарга кандай ыңгайлуу шарттар түзүлдү? Гүлжан Ажыматова айтып берет. Карасу районунун тургуну Сайдалы Махмутжанов биринчи жолу достук автожол өткөрүү жайынан ID паспорт менен Өзбекстанга өттү. Айтымында ID карта менен чек арадан өтүү бир топ ыңгайлуу жана тез болду. Буга чейин чет элдик паспорт колдонулганда кезек күтүү жана убакыт көп талап кылынат эле дейт. ID картамды көтөрүп келдим, паспортумду койгом үйдө. ID карта менен өткөнгө уруксат берилди дегенди угуп, заграм паспортумду үйгө калтырып койдум. Мына азыр ID паспорт менен эле өттүм. Болгону 1 мүнөт убакыт кетти окшойт. Карасуудан Өзбекстанга туугандарыма бараттым эле. Чек арадан өтүү абдан жеңил болуп калыптыр. Кубанып турам. Баарына рахмат. Күн сайын чек арадан ID карта менен өткөндөрдүн саны көбөйө баштады. Учурда достук автожол чек ара өткөрүү жайынан бир суткада 17,000'den ашуун адам өтсө, алардын 500,000'ге жакыны ID паспорт менен өтүшүдө. Мурдагыдай узун кезек жок. Жарандар 2-3 мүнөткө жетпей чек арадан өтүп кетишүүдө. Жеңилдиктер боло баштады. Мурда бул заграничный паспорт деп коебуз. Бул паспортто дата штамп басылып, регистрациядан өтчү жарандар азыр ID карта менен өткөн убакта ошол дата штамп басылбайт. Бул биздин жанагы единая система учета внешней миграции дейт, СВМ. Ошого кирет, ошодон регистрация болуп жарандар. Мындай бир сөз менен айтканда ID карта менен өтүү бул убакытты азайтып жарандардын өтүшүнө ыңгайлуу шарттар түзүлүп атат. Чек ара кызматынын маалыматы боюнча бүгүнкү күндө ID паспорт кыргыз өзбек чек арасынан өтүүгө гана мүмкүн, үчүнчү өлкөгө өтүүгө болбойт. Тилекке каршы көпчүлүк жарандар бул боюнча маалыматы аз болууда. Бирок эки тараптуу жаралган көйгөйлөр акырындык менен жоюлууда. Күн өткөн сайын ID паспорт менен чек араны кесип өткөндөрдүн саны көбөйүүдө. Келген адамдар ошол ID карта менен кыргыз өзбек тилкесин гана кесип өтө алат ошол ID картасын. ID карта ошол кошунадан кошунага өтүүгө эле шарт түзөт. Андан сырткары кээ бир биринчи күндөрү болсо кээ бир моменттер болуп калды, мындай көйгөйлүү моменттер. Кыргызстандын ID картасы менен Өзбекстандын ID картасынын мындай аты жөнүн жазылышында айырмачылыктар чыга баштады. Ал нерсени болсо биз Өзбекстандагы биздин кесиптештерибиз менен чечтик. Азыркы учурда ал көйгөйлөр мындай айтканда чечилип бүтө баштады. Мамлекет тарабынан чек арадан ары бери каттаган жарандар үчүн ыңгайлуу шарттар түзүлүп, ар тараптуу иштер жүргүзүлүп жатканын Өзбекстан тараптан Кыргызстанга келе жаткан жарандар айтышууда. Алар өзгөчө ID карта менен өтүүгө уруксат берилгенине ыраазы болушууда. Өзбекстандан Кыргызстанга тууганчылап келе жатам. ID картага уруксат берилгенин уктум эле. Кошумча чет элдик паспортумду да алып алдым. Бирок ID паспорт менен бат эле өтүп кеттим. Сүйүнүп турам. ID карта менен жакшы оңсон. Ташкенттен келе жатам. ID карта менен эле өттүм. Баары жакшы, көйгөй жок. Бизге абдан ыңгайлуу болду. Тез анан убакытты көп талап кылбайт экен. Айта кетсек, ушул жылдын 1-сентябрь күнү эки өлкөнүн өкмөттөр ортосундагы сүйлөшүүдөн кийин Кыргыз-Өзбек мамлекеттик чек ара тилкесинде жайгашкан эки өткөрүү жайлары ачылып иштеп баштаган. Алар Араван райондагы эки тараптуу Карабагыш автожол жана Сузак райондогу көп тараптуу Бегават автожол өткөрүү жайлары. Учурда баарынан ID карталар менен кесип өтүүгө болот. Гүлжан Ажыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары.
Bugün Kırgızstan'dan ulttuk kurama komandası Jayka Aziya oyunlarına katışuu üçün jönöp ketişti. Sporçularды uzatuu аземи салтанаттуу түрдө белгиленип, ага министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров, бир катар саясий өкүлдөр, машыктыруучулар катышты. Бул эле этмелдеш 23 сентябрдан 8 октябрга чейин Кытайдын Ханчжоу шаарында өтөт. Оюндар 4 жылда бир өткөрүлүп, ага 40тан ашуун өлкөнүн спортчулары катышат. 19-cu Jayka Aziya oyunları baştalıq aldında turat. Ağa oturulay Kırgızstan kurama komandasının sporçular tizmesi anıktalıp, bugün alardı mildeşke uzatıu azemi bolup öttü. Sporçulardı uzatıu saltanatında ministerler kabinetinin törağası Akılbek Japarov söz sülüp, mamlekettik tuunu sporçularga ıygardı. Atalgan oyundarga Kırgızstandan 230'dan aşık sporçu barat. Anın içinde maşıktıruuçular, medicina kızmatkerleri, kuratorlar jana basmasöz kızmatının ökülderi bar. Bugün Kıtay'da ötücü 19-cu Jayka Aziya oyunlarına katışa turgan ulutuk sporttuk kurama komandabızga ak batabızdı berip, rasmi türde uzat jatabız. Özünü işengen sportçulardan katarı jıl sayın köbeyip baratat, bul abdan jakşı. Bugün 150 sportçunu görüp, barıbız kuanıp jatabız. Aziya oyunları 23 sentyabrda baştalat. Barıñızdarga altın, gümüş, kolo sıyaktuu çoŋ-çoŋ jeŋiştirdi kalayız. Aziya oyundarının programmasına jalpı 42 sporttun türü kirgizilgen. Anın içinden Kırgızstandık sporçular 23 sporttun türünen katışat. Alar boks, suda süzü, ok atu, ja atu, dzyudo, oor atletika, küröş türleri, kız kelindir küröşü, erkin küröş, grek-rim küröşü, karate, fehtavanya, jeñil atletika, konoya jana baydarkada süzü, zamanbap sporttun 5 türü, taekwondo, triatlon, voleybol, şahmat, uşu sanşo, kibersportu, jiu-jitsu, basketbol, körkom gimnastika, futbol. Bol kuraş. Bul 19-cu Jayka Aziya oyundarı Kıtay El Respublikasının Ханчжоу шаарында өтөт. Ал жерге улуттук курама команда 23 спорттун түрү менен 160'tan aşın спортсмендер барат. Даярдыктар Кудайга шүгүр жакшы болду. Дзюдо боксёрлор Өзбекстанда окуу машыгуу жыйындарында өтүштү. Кыз келиндер күрөшү Германияда Сборда болушту, калган спортчуларыбыз Сөлдө окуу жыйын машыгууларына түштү. Даярдыктар жакшы. Алдыда боло турчу мелдешке спортчулар мыкты деңгээлде даярдыктан өткөн. Алардын машыгуулары Өзбекстан Ысык Көлдө болгон. Эми алардын милдети кыргыз желегин желбиретип, байкелүү орундарды багындыруу. Мен Кыргызстандын бокс боюнча курама командасынын капитанымын. Азыр эле Жайка Азия оюндарына бара турчу делегациянын капитаны кылып тайындашты. Мага мындай жоопкерчиликтүү милдетти ишенип тапшырышканына кубанычтамын. Аябай толкундандым. Биз мыкты деңгээлде даярдык көрдүк. Машыгуулар Өзбекстанда Ысык Көлдө кезектешип болду. Бир катар мелдештерди өткөрдүк. Азыр эми машыгууларды жыйынтыктоочу баскычында турабыз. Белгилей кетсек, Азия оюндары 1951 жылдан бери өткөрүлүп келет. Акыркы жолу 2018 жылы Индонезиянын Джакарта шаарында өтүп, Кыргызстандын улуттук курама командасы 2 алтын, 6 күмүш, 12 коло медал жеңген. Жанар Абдуллаева, Бакыт Жапаров, Азия ТВ, Бишкек. Кыргыз Республикасынын Акыйкат институту жана аялдарды колдоо борбору коомдук бирикме менен биргеликте Бириккен Улуттар Уюмунун колдоосу менен онлайн мейкиндигинде кастык тили жана гендердик зомбулук чечкиндүү аракетке убакыт аттуу форум болуп өттү. Анда интернет мейкиндигинде кастык тилинин алдын алуу жана ага каршы күрөшүү боюнча сунуштамалардын жыйнагы, ошондой эле Кыргыз Республикасынын Акыйкатчы институтунун чат-боту көргөзмөсү коюлду. Бишкекте интернет мейкиндигиндеги кастык тили жана гендердик зомбулуктун күчөшү талкууланды. Женщины сталкиваются с более жесткой формой насилия, поэтому и плодятся анонимные аккаунты. Кыргыз Республикасынын Акыйкатчы институту жана аялдарды колдоо борбору коомдук бирикмеси менен биргеликте Бириккен Улуттар Уюмунун колдоосу менен онлайн мейкиндиктеги кастык тили жана гендердик зомбулук жана аны чечүүнүн иш аракеттери тууралуу форум болуп өттү. Медиа тармагындагы аялдарга карата, дин өкүлдөрүнө карата, жаш кыздарга карата өзгөчө ошол кастык тили, стереотиптүү көз караш абдан көп өнүгүп атыптыр. Анан биз
Бул мунун тез жактарын ошол кирип аткан биздин жарандар түшүнүшпөйт. Кастык тилге кабылгандар кай жакка кайрылып ошол кантип мындан кутуларын билишпейт. Бизде дагы ошол кастык тилин жанагындай сексуалдык сүрөттөрдү көрсөтүп, анан шантаж, ошол шантаж менен суицидке алып барган учурлар дагы бар экен. Бизде аябай көп ушундай терс көрүнүштөр бар экенин билдик да. Анан бул жерде, конечно, тиги массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү, акыйкатчы институтунун өкүлдөрү жана башка укук коргоочулар менен иштөөдө дагы ошол көп бизде көйгөй маселе бар экенин алып чыктык. Интернеттеги кастык тили стереотиптерди күчөтүп, жек көрүүчүлүктү жайылтып, адам укуктарына коркунуч келтирет. Маалыматтык коммуникациялык технологиялардын өнүгүшү менен интернет жана социалдык медиа тармагында коммуникация жана коомдогу өз ара мамиле түзүү чөйрөсүндө олуттуу өзгөрүүлөр болууда. Коммуникация тармагындагы маалыматтык технологиялардын артыкчылыктары менен катар социалдык тармактарда кастык тили барган сайын үстөмдүк кылууда. Интернет майданда кастык деген мен ойлойм, көп адамдар өзүнүн деңгээлин чыгарып атышат да, анткени баары өзүнүн атына эмес башка аттан аккаунттарды чыгарып алышкан, анан мени көрбөй атат деп анан өзүнүн ичиндеги болгон ыкыр чыкырын баарын жазып, демек бул биздин коомчулуктун азыркы учурдагы ички дүйнөсү десек болот да. Азыр ошол кодекстер кирет, бул дагы бир акыркы 5 жылдан бери бир жаңылык болуп атат да, анан биздин дагы көп мыйзамдарга да өзгөртүүлөрдү киргизиш керек болуп атат. Мисалы жашоодо жөн эле кастык болсо, биз ошол интернет аркылуу кастыктарды айтсак, негизи эле эки багытта кетет да, биздеки экстремизм анан улуттар аралык деп. Мүмкүн ошол адамдын укугу боюнча личностьларды дагы муну сот кабыл ала турган ошондой бир иштерди иштеп чыгып адамдарга, анткени адамдар эмнеге сүйлөп атат, азыркы изилдөөдө айтып атат, алар анткени бул үчүн бир жаза көрбөйт деп атат да. Эгерде адам жаза көрсө, ал ойлонуп сүйлөй баштайт да. Изилдөөнүн ошол кастыктардын ичинде биринчи болуп диний кастык болуп чыкты да. Бул дагы бул өкүнүчтүү, анткени ошол бизде айтабыз 80-90% мусулмандарбыз деп, бирок эмнегедир ошол нерсе чыгып атат да. Демек биз дагы өзүбүздү сабырдуу болуп тарбиялаганга, анан жаман жазып атса дагы ага жакшы жооп бергенге, алардын деңгээлине түшпөгөнгө ошондой бир өзүбүздү сыйлаганды үйрөнсөк, мен ойлойм, бул көйгөйлөр өтүп кетет болуш керек деп. Форумда интернет колдонуучуларга, өзгөчө аялдарга жана кыздарга карата онлайн зомбулуктун деңгээлин төмөндөтүү боюнча изилдөөнүн жыйынтыктары менен, ошондой эле интернет мейкиндигиндеги кастык тилинин жана жек көрүүчүлүктүн алдын алуу жана ага каршы күрөшүү боюнча сунуштар айтылды. Кастык тили боюнча бир нече кайрылуулар келип түшкөн биздин аппаратка. Ал боюнча иш алып барабыз, бирок негизинен бул баягы айтып атпайбы, азыр деле мына семинарда айтылып атат, кастык тили боюнча эң башта жана пропаганда, же болбосо билим берүү боюнча багытты алып барыш керек да. Бул иштичи баягы превентивдүү деп коет го, алдын ала иштери менен алып барыш керек. Анткени эң башта биз айтабыз, баягы тарбия үй бүлөдө баштайт деп. Үй бүлөдөн, окуудан, ошол эле азыр билесиз, азыр телефондун колдонуучулары баягы кичинекей бөбөк жаштарга уже жетип калды. Азыр ошо телефонду колдонуп атышат. Ошолор кичинекей кезинен баштап ошо язык вражды, жанагы кастык тили кандай, эмне, ушундайды билгенди үйрөтүш керек да. Ошо мектептен үйрөтөбүзбү, садиктен үйрөтөбүзбү, ошол жерден баштап үйрөтүш керек. Бул деген кастык тили, буга деген момундай момундай жооп бериш керек, же болбосо мындай нерселерден мынтип мынтип качыш керек депчи. Анан жана буллинг, троллинг деп атпайбызбы, ошолор мектептерде айрыкча жанагы өспүрүм балдар арасында өтө чоң. Ошо мына айтып атат, азыр айтып атышат, мына Алай жана түштүк тарапта өтө көп суициддин негизги эмелери ушу троллинг, буллинг болуп эсептелинет депчи, баягы интернет аркылуу. Ошондой эле Кыргыз Республикасынын Акыйкатчы институту тарабынан түзүлгөн чат-боттун презентациясы көрсөтүлдү. Ошол биздин элдин жанагы маданияттын төмөндүгү жана билимсиздиги,
hukuktuk çaktan bilimsizliği oşuğa yol açıp beret eken da. Oşonu alıp çıktık. Hem oşol Kuday buyursa elge oşol chatbot iştep berip atabız. Azır Akikat İnstitutuna, Akikat İnstitutunun oşol saytına kayrılıp elge aytar elem chatbot arkuluu alar özleri uşunda uşunda abal bolso kantip çıkış kerek. Oşo jerde chatbot joop beret da. Siz biyaka kayrılıngız, anı oğa köngül burbanız, internet menen mınday işteñiz degençe, anan oşol boyunca el jardam alsa degen niyetibiz bar. Аталган иш-чарага Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттары, Кыргыз Республикасынын министрликтери, Кыргыз Республикасынын Акыйкатчы институтунун мамлекеттик органдардын жарандык коомдун өкүлдөрү катышты. Учурда ата-энелер балдарын окуудан сырткары түрдүү иримдерге тил курстарына беришет. Көпчүлүк балдарынын телефондон алаксып, алардын кайсы бир таланттарын өстүрсөк дешет. Алардын кызыгуулары кандай жана ата-энелердин балдардын өздүк көркөм чыгармачылыгы тууралуу эмнелерге көңүл буруусу керектиги тууралуу кийинки материалда кесиптешим айтып берет. Ош шаарындагы келечек балдардын чыгармачылык борбору. Жаңы окуу жылынан борборго кабыл алынган балдардын саны көбөйдү. Былтыр 2000'ден ашкан болсо, быйыл 2600 окуучу кабыл алынды. Мында балдардын көркөм чыгармачылыкка шыгын жана жөндөмүн өстүрүү үчүн ар түрдүү тармактар, музыка, бий, сүрөтчүлүк, тил курстары жана башка иримдер бар. Сүрөтчүлүккө кызыккан балдардын саны жыл сайын көп кабыл алынууда. Көбүнчө ошо родителдер телефондон арылсын деп алып келет. 1-2 ай окугандан кийин уже балдардын кызыгуусу аябай күчөй баштайт да. Күчөй баштагандан кийин уже телефон дегенди унутат. Кээ бир родителдер келип ыраазы болуп кетет. Балам телефондон кыйла эле алыс болуп кетти. Сабагың аябай кызык болуп атат деп. Былтыр келген балдар быйыл дагы келип ошончосу жазылып атат бизгечи. Себеби көбүнчө бизде композиция дейбиз. Композиция бул свободный тема деп, кээ биркилер өзүңөрдүн фантазияңар менен иштегиле, өзүңөрдүн жүрөгүңөрдө катылып турган нерселерди чыгаргыла дейм. Мен балдардан ар кандай идеялар жаралат. Карап туруп таң каласың, бул идея эмне үчүн менде жок деп кээде өзүмө өзүм суроо берип калам. Эми азыркы заманда ар кимдин ойлонуу системасы ар кандай башка. Азыркы төрөлүп жаңы өсүп келаткан балдарыбыздын дагы мурункуларга караганда ойлонуу системасы аябай өзгөчө. Борбордо окуучулар жана алардын ата-энелери кызыгып келген иримдер бул тил курстары болуп саналат. Орус тили жана англис тилин үйрөнүүнү каалагандардын саны жылдан жылга көбөйүүдө. Көбүнчө балдардын өзүнүн кызыгуусу менен кабыл алабыз. Кээ бир ата-энелер жанагыдай талап кылып алып келишет, бирок ошол балдардын кызыгуусуна карап туруп, анан биз окуучуларды текшерип көрүп, уровенине карап туруп, анан алабыз да. Анан бизде ошол 3-чү класстан башталат. Нолевой эми группа. Анан ошодон баштап 11-чи класска чейин полностью группалар бар. Ушунчалык англис тилге окуучулардын кабылоосу өтө күчтүү да. Анан бул жерге жалаң ошол англис тилге кызыккан гана окуучуларды кабыл алабыз. Бир урганда тийгизиш керек. Эгерде бир урганда тийбей калган болсо, анда оюндан утуласыңар. Экинчи ким эле бизде? Мектеп окуучулары канталамай оюнун ойноп жатышат. Бул оюн кол менен кыймылдарды так аткарууга, аралыкты, ашыктарды туура чамалоого, бири-бирин урматтоого жана максатка жетүүгө аракеттенүүгө үйрөтөт. Бир жыл мурун гана түзүлгөн мурас ирими борбордо түзүлгөн алгачкылардын жана өзгөчөлүктөрдүн бири. Мында балдар кыргыз элинин каада салтын, улуттук оюндарын үйрөнүшөт. Урп адаттарын тарыхын кайрадан ачып чыгып, сонун план түзүп алдым бир жылдык. Ошонун жыйынтыгында абдан сонун ийгиликтер болду. Ата-энелерден кайрылуулар болду. Балдар салттуурларды үйрөнүштү, салттуу оюндардын түрлөрүн үйрөнүштү. Бул ашык эмне, домпо эмне экенин билбейт экен балдар чындыгындачы. Бул ушул кабинеттин түзүлүшү эмнени элестетип турат? Ушундайды көрдүңөрбү десек, ошону мындай билбеген балдар дагы болду да. Анан азыр болсо балдар жанагы боз үйгө киргенде эле оң жак кимге тиешелүү, сол жак кимге тиешелүү, төр кимге тиешелүү баардыгын тим эле шакылдатып сайрап айтып беришет. Анан салттуу оюндарды болсо ошо ашыкта канталамай оюнду баштадык былтыр. Анан мына азыр күн ачык болуп турат. Эркек балдар дагы катышат бизге, аларды сыртка урду оюнун дагы ойнотоп. Борбордо учурда 200'den ашуун тайпа бар. 20'ga жакын ээримдер ачылган. Анда 47 мугалим эмгектенет. Мындай чыгармачылыкты уюштуруунун мазмуну, ыкмасы жана калыптары ар түрдүү. Өзгөчөлүк катары жаңы ээримдер да киргизилген. Жылдан жылга каалоочу балдардын саны аябай көбөйүүдө. Буну мен көп нерсе менен байланыштыра аламыз. Мисалы үчүн бизде аябай большая текучесть кадров болду, жакшы жаңы күчтүү кадрларды тандагандан
кабинеттер аябай быйыл жакшы ремонттон өтүп атат. Мисалы үчүн жаңы мезгилге талап калайык, инновационный жаңы иримдерди ачып атабыз. Мисалы үчүн былтыркы жылдын эсебинен эле бизде жаңы 4 жаңы ирим кошулду. Бул инновационный рисование деген ирим, мурас ирими, тогуз коргоо ирими, анан кийин новый вид танцев, современный жана корейский стилде азыркы жаш балдарга жага турган вид танцев ачылды. Дагы бизде мисалы үчүн быйыл биз аябай аракет кылып Минобразованиеде жүгүрүп ачайлы деп аракет кылдык, бирок тилекке каршы ача албай калдык. Бирок ошондо сөзсүз ачалды деп, бул робототехника. Робототехника кружогу очень востребованный кружок. Бул бир гана биздин эмес, ата энелердин суроолору боюнча аябай көп суроолор түшүп атат. Ошону орундатсак дагы биз үчүн аябай чоң плюс болот эле. Балдардын өздүк көркөм чыгармачылыгын алардын кызыгууна карай өстүрүү өтө маанилүү дешет адистер. Алардын кесип тандоосуна түрткү болуу менен катар балдардын ар тараптан өнүгүүсү жана талантын өстүрүүсүнө өбөргө болот. Гүлжана Жыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары. Бул аптага алынган жаңылыктар мына ушулар болду. Ушул жана башка кабарлардын топтому менен 3w.checkit.asia.tv.checkit.kg сайтынан жана Facebook, Instagram баракчаларыбыздан, ошондой эле YouTube каналыбыздан таанышып турсаңыздар болот. Алдыда аба ырайы жана валюталар курсуна назар салыңыздар. Ал эми мен сиздер менен коштошом. Эмки эфирлерден көрүшкөнчө саламатта туруңуздар.